أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو، إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا، فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم، وهمت كل أمة برسلهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق، فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات، ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، وذلك هو الفوز العظيم. آمنت بالله، صدق الله العظيم. Хамим. Бул китеп күчтүү билүүчү Аллахтын тарабынан түшүрүлгөн. Ал күнөөлөрү кечирүүчү, тобаларды кабыл кылуучу, катуу азап берүүчү, эхсандын, жакшылыктын ээси. Андан башка Кудай жок. Ага кайтарсыңар баарыңар. Кафырлар гана Аллахтын аяттарында талашышат. Алардын шаарда кезип жүргөнү сени алдабасын. Андан алардан мурда Нух коому жана башка жамааттар, андан кийин жамааттар баардыгы пайгамбарлар жалганга чыгарышкан. Ар бир үммөт өзүнүн пайгамбарыны кармап алгысы келген, аларды кармап алып өлтүргүсү келген жана батыл менен алар хакка күрөшүшкөн, хакты жок кылуу үчүн мен аларды кармап алдым. Менин азабым кандай болду? Мына ушул сыяктуу Раббиңдин азабы важип болуп калат кафырларга. Албетте, алар жаһаннам ээлери. Арштын атрафындагы аршты көтөрүп турган фериштелер, алар Аллахтын Раббилерин мактап тасбих айтышат, ага иман кетиришет жана истигфар кылышат, истигфар айтышат имандууларга: «Биздин Раббибиз, сен рахматың, илим менен баарын курчап алгансың. Иман келтиргендерди, тооба кылгандарды кечиргин, сенин жолуңа беришкендерди кечиргин, аларды жаһаннамдын азабынан сактагын», — деп дуа кылышат. «Биздин Раббибиз, аларды Адын бейишине киргизгин, ал ушундай бейиш, аны сен убада кылгансың. Аларды, алардын ичиндеги салих аталарыны, жубайларыны, урпактарын баарын киргизгин. Албетте, сен күчтүү жана даанышмансың. Жамандыктардан сактагын. Ошол күнү ким жамандыктан сактаган болсо, мына ушул гана Алланын ырайымына алынган болот. Мына ушул чыныгы жеңиш же болбосо мына ушул чыныгы бактылуулук. Бүгүнкү сабагыбыз мына, алхамдулилля, Суратул Гафир, Суратул Муминди баштап атабыз. Буга чейин Зумар сүрөсүн окудук эле, Алла Таалам тофик берип. Эми кайра, алхамдулилля, бүгүндөн Гафир сүрөсүн баштап атабыз. Бул сүрөнү Суратул Гафир деп айтылынат, Мумин деп айтылынат. Гафир дегени, бул жерде Гафир замб ва кабили тавб деген аят келип атат. Ошол Гафир замб дегенден ушул Гафир деген сүрөнү аталып калган. Экинчиси, Мумин деп да айтылынат бул сүрөнүн аты. Анын себеби, ушул жерде Фираундун үй бүлөсүнөн бир адам мусулман болот. Деп окудуңар го. Ошол сыяктуу эле Фираундун үй бүлөсүнөн бирөө мумин болот, ыйман жашырган адам болот. Ошонун дагы окуясы келет. Ошон үчүн бул сүрөнү Мумин деп айтылынат. Бул Гафир, Мумин сүрөсүнөн тартып Мухаммад, Суратул Мухаммадка чейин алты же жети сүрө, баардыгы хавамим, хамимден башталат. Буларды хавамим деп айтылынат. Ал хам же болбосо ал хамим же хавамим сүрөлөрү. Бул сүрөлөрдүн баардыгы Меккеде түшкөн. Меккеде түшкөн сүрөлөр, хавамим сүрөлөрү. Бул сүрөлөрдүн фазилети дагы Куранда көп келген. Меккедеги акыркы доордогу, Мекке хижраттан алдыңкы доордогу мусулмандарга өтө катуу душмандык кылган доорлор болгон. Ошол учурдагы сүрөлөр мына ушул хавамим сүрөлөрү. Ушул жерде Аллах Субханала Таала азыр Гафир сүрөсү, андан кийин Фуссилат, андан кийин Шура, андан кийин Зухруф, андан кийин Духан, Жасия, Ахкаф, мына ушул сүрөлөр менен эмне кылынат? Мухаммадка чейинки сүрөлөр баардыгы хамим, хамим деп башталат. Баардыгы Меккеде түшкөн сүрөлөр. Кээ бир риваяттардан булар дафатан вахида, бир түшкөн, бир абалда эле баардыгы бир түшкөн деген риваяттар дагы келет. Кыскасы, Курани Керимдеги ажайып бир сүрөлөрдүн бирөөсү мына ушул хавамим сүрөлөрү, хамимден баштаган сүрөлөр. Ошон үчүн уламалар Абдуллах ибн Масуд разияллаху анху «Дебажул Куран» деген. Булар Курандын дебажы, яғни Курандын хусну жамалы, зинаты деген. Хусун жамалы, себеби фасахат, балагат сөздөрү аябай көп кездешет. Ошон үчүн дебажул Куран деген. Ибн Масуд, Абдуллах ибн Аббас разияллаху анху муну Куран Керимдин луббу лубаб деген, магызы деген. Курандын бүт магызыны Аллах Субханала Таала мына ушул акыркы сүрөлөрдө, хавамимде баяндаган дейт. Кыскасы, булар өтө фазилеттүү сүрөлөр. Албетте, макки аяттар болгон үчүн, макки сүрөттөр болгон үчүн негизинен маселе таухидти баяндайт, таухидти көбүрөөк баяндайт, таухидке басым жасалат. Себеби макки сүрөлөрдүн баардыгынын немеси, көбүрөөк адаты ал таухидке басым жасоо. Бул сүрөнүн фазилети, бир риwаят келет, Муснад Базарда келет, имам Тирмизинин. Ким окуп атат? Тирмизиде да келет, Абу Хурайра разияллаху анхудан риwаят келет. Ал риwаятта, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам риwаятында, ким эртең менен Аятал Курсүнү, Аятал Курсу менен кошо мынабу Хамимдин башындагы үч аятты, Хамим танзилул китаб миналлахи халим деп туруп, илайхил масир дегенге чейин үч аятты окуган болсо, Алла Таала аны кечке чейин бүт жамандыктан сактайт деген. Хуфиза же усима мин кулли бала. Усима мин кулли бала дегени ар бир жамандыктан, бүт баардыктан жамандыктан сактайт деген. Ошон үчүн ким күнүнө адат кылгыла, күнүнө эртең менен фажырдан кийин Аятал Курсуну окуп, Аятал Курсу менен кошо ушул Хамим сүрөсүнүн башындагы үч аятыны окуп койсоңор, иншалла, кечке чейин кырсык, жаман афаттан сактайт. Ушундай сүрө. Ошон үчүн муну кичинекей эле аяттар, жаттап алсаңар болот, оңой эле, жаттап алгыла, окуп жүргүлө. Канча окуп жүрсөңөр, ошончо өзүңөргө пайда. Андан сырткары, билесиңер, Аят Курсиде болсо шек жок, анын фазилети аябай көп. Курани Каримдеги Аят Курсини билесиңер, баарыңар окуйсуңар, бунун фазилети көп. Аны беш убак намаз окуп жүргүлө. Беш убак намазда таштабастан, калтырбастан окуп жүргүлө. Түшүнүңөрбү? Хадисте келет, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: ким Аят Курсини дайым окуп жүргөн болсо, аны менен бейишке кириштин ортосунда бир гана өлүм гана калат дейт. Яни өлүм эле тоскоол болуп турат, өлсө эле ал бейишке кирет деген сөз. Ошон үчүн Аят Курсини таштабаш керек. Түшүндүңөрбү? Аят Курсу менен кошо мына ушул Суратул Гафир же Мумин сүрөсүнүн башындагы үч аятты окуп койсоңор, иншалла, баардык баледен, кырсык апаттан Аллах субханала таала өзү сактайт. Түшүндүңөрбү? Ошон үчүн бул кыска аяттар болгону менен фазилеттүү аяттар, касиеттүү аяттар болот. Аллах субханала таала бул сүрөлөрдүн баардыгын Хамим деп баштап атат. Бул хуруфу мукаттаат. Мунун мурадын Алла өзү билет. Мындан мурад: сен билсең да, билбесең да, түшүнсөң да, түшүнбөсөң да, Куран окуй бер деген сөз. Себеби Алладан башка эч ким билбейт муну. Албетте, уламалар болжолдуу бир табилдер айтышкан. Ал табилдер якини эмес, ал занни табилдер, якини эмес. Якини эч бир Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан булар боюнча көрсөтмө жок. Ошон үчүн Аллаху аламу бимурадихи, иман келтиребиз. Курандын бир аяты, Хамим деген бир эле аят. Түшүндүңөрбү? Алла Тааланын өзү билет. Танзилул китаб миналлахил азизил алим. Бул китеп түшүрүлгөн күчтүү жана алим Аллахтын тарапынан. Ал Азиз — күчтүү деген сөз, галип деген сөз. Ал Алим — баарын билип туруучу деген сөз. Баарын билип туруучу күчтүү заттын тарапынан түшүрүлгөн китеп деп атат. Танзилул китаб миналлахил азизил алим. Бул Курани Карим күчтүү заттан, даанышман, биларман заттын тарапынан түшүрүлгөн деп атат. Демек, Алланын китеби дагы күчтүү, анын ичиндеги билим дагы күчтүү. Аллах субханала таала бизге акыркы китебини түшүргөн, эң акыркы китебини, бүт баардык китептерди өзүнө камтып алган китебини берген. Ошон үчүн бул эң чоң китеп, эң чоң бизге берилген неамат. Танзилул китаб, танзил масдар. Бул китеп түшүрүлгөн Алланын тарапынан, миналлахил азизил алим, азиз болгон, галип болгон, алим болгон Алланын тарапынан. Алла Тааланын сыпаттары көп, балдар. Ошонун ичинен Азиз деп атат. Азиз, Алим — бул мубалага сыйгалары. Алланы Алим дейлет, адам баласын алим дейлет. Талабалар медресени окуп чыкса, медресени бүтсө, окууду бүтсө, аалым болду дейт. Бул аалым деген сөз, алим. Ал эми Алла Таалага колдонгон сөз Алим. Бул сыпаты мубалага, мубалага сыйгасы. Бул Алим. Аалым деген бул худуска далалат кылат, худуска, ал хадис. Аалым эми аалым болду, мурда жахил эди, эми аалым болду, медресени окуп бирдекени билип калды деген сөз. Ал эми Алим деген сыпаты мубалага бул истимрар, давамга далалат кылат, истимрар, давамга. Алланын илими ар дайым, ал хадис эмес, ал Алим, ал Кадим, сыпаты да кадим, өзү да кадим. Ал ар дайым түбөлүктүү, ар дайым, минал азал илал абад, анын эч бир шериги жок зат. Демек, Алла Тааланын сыпаттары айтылган адам менен окшоп кетет, бирок акыйкатта сыпаттардын ортосундагы айырма асман менен жерчелик чоң айырма бар. Алла Тааланы аалым дейилбейт, Алим деп айтылат. Анын сыпаты алым сыпаты, илим сыпаты минал абад илал азал, минал азал илал абад, ар дайым давам далалат. Ошон үчүн, түшүндүңөрбү, Алим деген бул сыпаты муташабиха, эмнеде, бул неме сыйгасы, мубалага сыйгасы. Түшүндүңөрбү? Демек, Куран Карим түшүрүлгөн Алланын тарафынан, ал Азиз, ал Алим. Ал ким экен? Ал күчтүү, аалым Алланын тарапынан. Андан кийинки аятта, ушул эле эки үч аятта Аллах субханала таала өзүнүн төрт, беш, алты сыпатын баяндап атат. Курандын башында эле Аллах субханала таала өзүнүн алты сыпатын баяндап атат. Биринчиси ал Азиз, кийинкиси Алим. Кийинки сүрөнүн башында, аяттын башында Гафир замб, үчүнчү сыпаты, төртүнчүсү Кабили тавб, бешинчиси Жадидул икаб, алты Зит таул, ла илаха илля ху кошуп койсок, анда жети болот, жоксо эми алты. Алты сыпатыны Аллах субханала таала эки аятта баяндап атат. Ал күчтүү, алим болгон Алланын тарафынан түшүрүлгөн китеп, Гафир замб. Ал Аллах кандай зат? Күнөөлөрдү кечирүүчү. Гафир, зан деген күнөө, күнөөлөрдү кечирүүчү. Кабилит тауб. Кабилит тауб дегени тообаларды кабыл кылуучу. Тообаларды кабыл кылуучу. Шадидул икаб. Катуу азап берүүчү. Зит таул. Ниаматтын, ихсандын ээси. Ла илаха иллаху. Андан башка эч бир кудай жок. Илейхил масир. Баарыңарга ага кайтып барасыңар деген аят. Мына ушул үч аятты ким окуп жүрсө, Аллах субханала таала аны баардык жамандыктан, кырсык апаттан сактайт дегенбиз. Курани Керимдин үчүнчү, экинчи аятында Алла Таала башадан деп атат: Гафириззам. Ал Аллах күнөөлөрдү кечирүүчү. Күнөөлөрдү кечирүүчү. Күнөөнү кечирүүчү зат бир гана Аллах субханала таала. Ва кабилит тауб. Гафириззам дегенден кийин кабилит тауб деп атат Алла Таалам, ортодо вау алып келип атат. Көрдүңөрбү? Вау атифа. Калган сыпаттарда вау жок. Гафириззам менен кабилит таубдун ортосунда вау атифа бар. Демек, гуфр, гафир менен таубанын ортосунда айырма бар. Себеби атыф лил мугаяра болот. Атыфтын негизги максаты мугаяра, экөөнүн башка башка экенин баяндайт. Түшүндүңөрбү? Ошол экөө башка башка болгондон атыф кылынат. Бир сөз экинчи сөзгө байланат. Түшүнүктүүбү? Ошон үчүн гафириззам кабилит тауб дегенден билинди. Гафир, яни Алланын кечириштиги, тооба экөө тең хак, бирок экөө башка башка сыпаты Алла Тааланын. Ошон үчүн ортодо вау менен, сыпат менен Алла Таала мугаяра сыйгасына алып келип, ваулап келди дагы өзгөртүп койду. Гафириззам дегени күнөөлөрдү кечирүүчү. Ал кандай? Аллах субханала таала күнөөлөрдү кечире берет. Адам баласы тооба кылбаса кечире берет. Ушундай нерсе. Кичинекей күнөөлөр адамдан садыр боло берет. Кичинекей күнөө бар бир адамдан боло берет. Инсан турушу күнөөкөр. Ошол кичинекей күнөөлөрдү Аллах субханала таала өзү жууп тазалап турат. Мисалы, хадистерде келет: гусул алсаң, таарат алсаң, таарат алганыңда ар бир күнөө колуң менен, бутуң менен, көзүң менен чыгып кетет дейт. Кайсы мүчөнү жуусаң, ошол жердеги күнөөлөр чыгып кетет, тазаланат дейт. Мечитке басып барсаң, күнөөлөрүң төгүлөт, таза болот дейт. Намаз окусаң, күнөөлөрүң таза болот дейт. Ошентип, бул күнөөлөрдү биз эсептеген да жокпуз, билген да жокпуз, тобо да кылган жокпуз. Аллах субханала таала өзүнөн өзү кечире берет. Алланын хикмати, Алланын заты ушундай улуу зат, Алла Тааланын өзү кечире берет. Ага биз тобо кылган жокпуз, айткан деле жокпуз. Алла Тааланын өзү кечире берет. Мына ушуну гафириззам дейт. Кичинекей күнөөлөрдү Алла Тааланын өзү эле кечире берет. Ва кабилит тауб дегени тообаларды кабыл кылуучу деген сөз. Ал эми тообада эми шарт. Өзүң кечирим сурайсың. Чоң күнөө болсо, масият болсо, анда күнөөгө тооба кылыш шарт. Ал өзүнөн өзү таарат менен, намаз менен, садака менен, жакшы иштер менен кечирилип калбайт. Майда чүйдө күнөөлөр эмне, өзүнөн өзү кечирип кое берет Аллах субханала таала. Иннал хасанат юзхибна сайyiат. Жакшылыктар жамандыктарды жокко чыгарат, өзү кечирилет. Бирок чоң күнөөлөргө эми тооба шарт. Тообасыз ал кабыл кечирилбейт. Ошон үчүн кабилит тауб деп туруп Алла Таала экинчи аяттап келип атат: тообаларды кабыл кылуучу. Яни өзүң ирада кылып, тообамды Аллах кечир дешиң керек, анан кечирет. Демек, чоң күнөөлөргө тооба шарт. Майда күнөөлөрдү Алла Таалам өзү ибадаттар менен, жакшылыктар менен, таарат менен, рамазан менен, орозо менен, намаз менен кечирип тура берет. Мына ушуну айырмасын баяндаш үчүн Алла Таалам тауб деп айтып келди. Ал күнөөлөрдү кечирүүчү жана тообаларды кабыл кылуучу. Шадидул икаб. Бирок Алла кечиримдүү экен деп эле бепарба болуп калбагыла, кайдыгер болуп калбагыла деп туруп, кийинки аятта шадидул икаб деп атат. Азабы да катуу, азабы да катуу. Алла сактасын, Алла кечиримдүү, бирок Алланын каарыга калсаң, Алланын азабына калсаң, сени эч ким куткара албайт. Алланын азабынан сени эч ким куткара албайт, куткаруу мүмкүн да эмес. Ла юаззибу азабаху ахад ва ла юсику васақаху ахад. Куранда келет: ла юаззибу азабаху ахад. Алладай эч ким азап бере албайт деген аят бар. Алланын каары келсе, жамандыгын алса, Алладай эч ким сага зыян бере албайт. Ошон үчүн Курани Керимде Алла Таала күнөөлөрдү кечирет деп отуруп, тобалар кабыл кылат дегенден кийин айтып атат: шадидул икаб. Анын азабы дагы өтө катуу. Инна батша раббика ла шадид. Куранда Алла айтып атат. Зит таул. Ал таулдун ээси. Таул деген ниамат, ихсан, жакшылыктардын ээси. Аллах субханала таала жакшылык неаматтарын, эхсанын ар дайым бендесине жаадырып турат. Ошол Алланын бендесинин эхсаны жааганы үчүн биз турабыз. Таул деген бул да неамат, эхсан деген маанидә. Бул таул. Ошол эле сөз тул болуп калса, замма менен узун деген маани чыгып калат. Тул билесиңерби? Табил, тул деген сөз. Бул узун деген сөз араб тилинде. Ошол эле бир эле тамга менен баарын өзгөрө берет. Ошол эле сөздүн мастарында таул, көрдүңөрбү? Фатха келди де, неамат деген, эхсан деген маани чыгып калат. Таул, тул эмес, таул. Аллах эмне? Эхсандын ээси. Инсанга жакшылык кылган, жакшылыктарды берүүчү Аллах субханала таала. Ушул жакшылыктын ээси Аллах. Ла илаха илля, андан башка эч бир мабуд жок. Мабуду хакыйкый, хакыйкый илах, кудай бир гана Аллах, андан башка эч ким жок. Себеби ушул сыфаттар бир гана Алладан табылат. Күнөөнү кечирүүчү, тобаны кабыл кылуучу, шадидул икаб, таул, Алладан башка эч кимде жок. Ошон үчүн ла илаха илля, андан башка эч бир шериги жок, жалгыз мабуд хакыйкый Аллах. Илейхил мусир, эми баарыңар Аллага кайтасыңар, ушул Алланын астында келесиңер деген аят. Демек, Аллах субханала таала кыска эки аятта эмне кылды? Өзүнүн алты сыпатын баяндады, өзүнүн кудуретин баяндап, башынан эле Алла таалам таухидти баяндап келип атат. Акырында ла илаха илля ху деп кайра эскертти такрар катары. Илейхил масир, өлгөндөн кийин дагы ошонун астына барасыңар деп бүт баарыбызга эскертүү берди. Андан кийин Аллах субханала таала кафырларды эскертип атат. Аяттын башында кафырларды айтып атат. Алланын аяттарында талашкан адамдар, тартышкан адамдар кафырлар деп атат. Эми кафырларга Куран окуп, Куранды айтып берсең, алар талашып, тартышып жатып калат. Куранды окугусу келбейт, аны табил кылгысы келет, жамандагысы келет, четке каккысы келет. Мына ушундай Куран окуганда Куранды окугусу келбеген адамдар, амал кылгысы келбеген адамдар, булар кафырлар деп Алла таалам баяндап атат. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا. Көрдүңөрбү? Кафырлар гана Алланын аятында талашат деп атат. Алланын аяттарын уккусу келбейт, укпайт, талашат деп атат. Ушул аяттан уламалар айтат, Куран менен талашуу күфүр дейт. Куран менен талашкан адам күфүргө барат, күфүрлүккө барат дейт. Ошон үчүн эч качан Куран менен талашпаш керек. Куран айтса, сами'на ва ата'на деш керек болду. Сами'на ва ата'на. Эшиттик, уктук, итаат кылабыз. Каламу раббина хак деш керек. Сами'на ва ата'на. Албетте, улар менен талашуу деген маанасы, эгерде бир адам Куранды туура эмес тафсирлеген болсо, анда талашса болот. Куранда жок нерсени, тафсирде жок нерсени айткан болсо, анда туура эмес айттың деп, хакты айтам деп талашса, бул жайыз. Бул жерде мужадала болот, талашуу болот, бирок жакшы жол менен, чырайлуу жол менен. Бул жайыз жолу. Албетте, бир адам Куранда бар нерсени, хадисте бар нерсени айтып аткан болсо, ал жерде бир, эки, үч, төрт риваяттар болсо, бир риваятты сен айттың, бирөө экинчи риваятты айтып атат, ла баса. Аны менен талашып, менин гана сөзүм болуш керек деген кереги жок. Ал деле бар, бул деле бар, анда айта бересиң. Куран, хадисте бар нерсени айткан болсо, мужадаланын кереги жок. Куранда жок, хадисте жок, динде жок нерсени айтып аткан болсо, анда ахсан, алар менен жакшы жол менен күрөшүп, аларга түшүндүрүп бериш керек. Түшүндүңөрбү? Ал эми жөн эле Куран укпаймын, уккум келбейт деп инкар кылса, ал кафир болот. Ошон үчүн Куранда бар десе, самиана ва атана деш керек. Уктук, баш ийебиз, Курандын айтканы хак деш керек. Мына ушуну Аллах айтып атат. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا. Алланын аятында кафырлар гана талашышат, талашышып жатып калышат дейт. فلا يغررك تقلبهم في البلاد. Алар шаарларда кыдырып жүргөнү сени алдап койбосун деген аят. Эми булар жыргап жүрөт, булар эгер Алланын каарыга калган болсо, азап келиш керек эле деп, булардын жыргап жүргөнүн көрүп алданып калба деген аят. فلا يغررك, гурур алданып калуу. تقلبهم في البلاد, шаарда айланып кыдырып жүргөнү. Бул курайш эли кышында Яманга барат эле соода кылганы, жазында эмнеге барат эле? Шамга барат эле. رحلة الشتاء والصيف. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Алар кышында бир сапар, жайында бир сапар кылат эле. Кышындагы сапар Яманга, жазында Шамга. Ошентип тыжарат кылат эле, байлыгы бар эле, жашайт эле. Пайгамбарга Алла таала эскертип атат, алардын ушинтип жерде кыдырып жүргөнү сени алдап койбосун. Яни булар хак. Окшойт, эгерде алардын каарыга калганда, булар жүрбеш керек эле, жок болуп кетиш керек деп ойлонуп калбаган деп атат. Аларга Алла Таала бир аз мөөнөт берген, ошол мөөнөттө ушинтип алар соода кылып, ишини кылып жашайт деген сөз. Түшүндүңөрбү? Ошон үчүн бирөөдүн сырткы көрүнүшү көрүнүп алып эле, карап алып эле, бул жыргап атат, жакшы адам же Алланын рахматы жаады деп түшүнбөш керек. Ал истидраж болушу мүмкүн, ал бактылуу болушу мүмкүн, ал азап болушу мүмкүн. Ошон үчүн эч качан бирөөдүн сырткы жыргалын көрүп эле ага баа берген болбойт. Кафырлардын бүт карасаңар, баардыгы убактылуу жыргаган. Пайгамбарлар кыйналган, мумундар, мусулмандар кыйналган, кыйынчылыктын баарын мусулмандар тарткан, кафырлар жыргап жашаган. Бирок аны менен биз кафырлар жыргап, эки дүйнө бактылуу болду айта албайбыз. Ошон үчүн пайгамбарыбызга Алла Таала эскертип атат. Көрдүңөрбү? Алардын шаарларда кыдырып, сапарларда жүргөнү силерди таң калтырбасын, силерди алдап койбосун. Анын себебини, эмне үчүн экенин Курани Керимде Алла Таала кийинки аяттарда баяндап атат. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم. Нух алейхисаламдын коому дагы буга чейин пайгамбарлар жалган деди. من بعدهم. Алардан кийин Самуд коому, Ад коому, булар дагы эмне кылды? Жалганга чыгарды. Баардыгы келген пайгамбарлардын баардыгыны жалган дешти. Ыйман келтирген жок, бирок жыргап жашады. Жыргап, ойноп, күлүп жашады. وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه. Ар бир коом ошол пайгамбарды кармап алгысы келди. Яни кармап алып, башын үзүп таштап, өлтүрүп таштайм дегенге барышты да. وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه. Көрдүңөрбү? Ар бир үммөт пайгамбарларды кармап алгысы келди, ушап алып, азаптагысы келди. وجادلوا بالحق وجادلوا بالباطل. Алар эмне кылышты? Батыл менен күрөшүштү. Эми батылды алып алып, хактын каршысына туруп алып, батыл менен чогуу күрөшүштү. ليدحضوا به الحق. Хакты жоюп жибериш үчүн, хакты жоготуш үчүн, түшүнүңөрбү? Хакты жоготуш үчүн, хакты жокко чыгарыш үчүн булар ушинтип күрөш кылды, талашышты. فأخذتهم. Аллах айтып атат, мага каршы чыкты да. فأخذتهم. Аларды мен кармап алдым дейт. Пайгамбарларды кармап өлтүрөбүз деп атты эле, аларды мен кармап алдым дейт. فأخذتهم فكيف كان عقاب. Менин азабым кандай болду деп атат. Бүгүнкү күндө эч бир коом жок, алардын аты да чыкпайт, эчтекеси жок, тарыхта калган болсо, эски жайлары гана калды. Элдер баары ушундай жерде эл жашаган экен, Ад деген, Самуд деген коомдор болгон экен деп, бүгүн эмне, тарыхый асарларды гана көрөсүң, башка эчтеке көрбөйсүң. Демек, Аллахым айтып атат: бүт баардыгын талкалап жок кылдым. فكيف كان عقاب. Менин азабым кандай болду, көрдүңбү деп атат. Яни Курейшке караганда күчтүү, билимдүү, көп жашаган Нух алейхисалам, андан кийинки коомдорду жок кылган сыяктуу эле, буларды деле заматта жок кылып коемун деп атат Алла Таала. Ошол сыяктуу эле буларды деле мен эмне, заматта эле жок кылып коймокмун деген аятты Алла Таала баяндап атат. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. Мен аларды өзүм кармап алдым, азапка душар болушту. Менин азабым кандай болду, эми көргүлө дейт. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. Ушу сыяктуу эле Раббиңдин калималары хак болуп калган, важип болуп калган. على الذين كفروا. Кафырларга, кафырлардын баардыгына тагдырда Алланын азабы жазылып калган. أنهم أصحاب النار. Алар нар ээлери, дозок ээлери, дозокко алар түшөт, эми мында шек жок деди. Алла Таала эмне кылды? Ыйман келтирбесеңер, анда азабыңар катуу болот, мурдагы коомдорду жок кылгандай, силерди дагы заматта жок кылам деген аятты баяндады. Андан кийинки аятта Аллах Субханала Таала ыймандууларды баяндап атат, ыймандуулар менен кошо фериштелерди баяндап атат. Ыймандуулар, фериштелер бир махлук, булар экөө жакын жакын махлук. Өзгөчө бул аятта фериштелер бизге дуба берет, ошол фериштелердин дубасын баяндап атат. Кийинки үч аятта, 6, 7, 8, 9га чейинки аяттарда Аллах Субханала Таала фериштелердин дубасын бизге баяндап атат. Фериштелер Алланын берген махлугу. Аллага кыпын чалгалар баш ийбей койбойт, ар дайым Алланын итаатында. Ошол Алланын мукарраб фериштелери мусулмандарга тооба эме кылат, дуба кылат, мусулмандар дуба кылат. Демек, алардын дубасы кабыл. Бул эң чоң үмүт бере турган аят, бизге үмүт бере турган аят. Себеби бизге өзүбүз бири бирибизге дуба кылбаган дубаларды фериштелер бизге дуба кылат. Кээде ата энең дагы, бир тууганың дагы, устазың да, шакиртиң дагы дуба кылышы мүмкүн, унутуп калышы мүмкүн, балаң дагы, башкасы. Бирок фериштелердин дубасы бар, алардын дубасы кабыл болот, анда шек жок. Ошол үчүн хадисте келет, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Намаз окуп бүткөндөн кийин шашпагыла, отуруп дуба кылгыла», — дейт, «дубаңар кабыл болот», — дейт. Ошол учурда фериштелер дагы силерге дуба кылат деген хадисте келет. «Аллахумма салли алейхи, аллахумма гфир лаху, аллахумма архамху», хадисте келет. Намазды окуп эле чаңдап туруп кетпестен, отуруп дуба кылыш керек бир аз. Фарз намаздан кийин сүннөт болсо, кыскараак дуба, зикирлер кылыш керек. Эгер сүннөт жок болсо, анда узунураак дубалар кылыш керек. Ижтимаий болбосо да, инфирадий кылыш керек сөзсүз түрдө. Түшүндүңөрбү? Демек, дубалар намаздан кийин «Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум» деген, отур бир аз, отур, ошол жерде дуба кабыл болот. Ошондой эле сенден сырткары фериште дагы сага дуба берет. «Аллахумма салли алейхи, аллахумма гфир лаху, аллахумма архамху» деген хадисте дубалар келет, Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айткан. Ошон үчүн фериште бизге дуба кылат. Мына ушул аяттарда Аллах субханала таала фериштелер бизге кантип дуба кылат, эмне деп дуба кылат, ушул дубаларды баяндап атат. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Бул биринчи аят. الذين يحملون العرش, арышты көтөрүп турган фериштелер жана арыштын тегерегиндеги фериштелер, алар Раббилериге хамд айтат, хамд менен кошо тасбих айтышат, ага ыйман келтиришет жана ыйман келтирген мусулмандарга истигфар айтышат. Я Раббим, сен өз илимиң менен, рахматың менен баары нерсени ороп алдың. Тооба кылгандардын күнөөлөрүн кечиргин, сага кайткандардын тообасын кабыл кылгын, сенин жолуңа түшкөндөрдү кабыл кылгын жана аларды жаханнамдын азабынан сактагын деген дуба. Мына ушул дубаны фериштелер бизге дуба кылат. Алланын мукарраб фериштелери көп, туугандар. Ошолордун ичинде эмне болот? Дагы бир фериштелер бар, алар арышты көтөрүп турат. Арыш эң чоң махлук, эң чоң махлук, Алланын махлуктарынын ичиндеги эң чоң махлук арш. Зил арш, Куранда да келет. Ошон үчүн эң чоң махлук арш. Ушул аршты көтөргөн фериштелер бар. Кээ бир аяттардан булар төртөө азыркы учурда. Кыямат күнү болгондо самания. Куранда келет. Куранда Аллах айтат: кыямат күнү болгондо арышты сегиз Алланын мукарраб фериштеси көтөрүп турган болот дейт. Кыямат күнү сегизөө болот, азыркы учурда төрт чоң чоң фериште ошол эң чоң махлукту көтөрүп турат. Бул Алла Тааланын кудурети. Ошол арш, арш, арштын тегерегинде канча миллион, канча фериште бар, Кудай билет. Ошолордун баары эмне кылат экен? Алардын баардыгы Аллага тасбих айтып, Алланы мактайт дейт. Алардын иши тасбих. Алар 24 саат ар дайым тыным жок, дем албастан ар дайым Аллах субхана ва тааланы мактайт. Мына ошону айтып атат. Алар Раббилерине хамд айтып, Алланы мактайт. Ыйман да келтирет деп атат. Бул ажайып бир аят. Алла Таалам ыйманды биринчи айтыш керек болчу, бирок дегенден дегенди эмнеге айтты десе, уламалар айтат, Аллама Рази рахматулла алейх Тафсир Кабирде айтат, мунун маанасы алар да биз сыяктуу ыйман келтирет дейт. Яғни алар да биз сыяктуу Алланы көрбөй ыйман келтирет деген сөз. Фериште, Алланын мукарраб фериштеси, бирок алар да Алланы көрбөйт, көрбөй ыйман келтирип жүрөт. Баары көрөт, акыретте көрөт, акыретте көрүнөт. Ал эми эмне кылат? Алар дагы Алланын вужудуна, баарына, кудуретине ыйман келтиришет. Ошон үчүн деп атат Алла Таала. Алар Аллага ыйман да келтиришет. Биринчи Алланы мактайт экен алар, мактап, Алланы даңазалайт. Андан кийин эмне кылат десе, көрдүңөрбү, ыйман келтиргендерге истигфар айтышат. Ыйман келтиргендерге Алла: «Ушул мусулмандар сага ыйман келтирди, сени көрбөй ыйман келтирди, булардын күнөөсүн кечиргин», — деп аларга истигфар айтышат. Көрдүңөрбү? ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. Жана истигфар айтышат ыйман келтиргендерге: «Эй, Раббибиз, сен баардык нерсени өз рахматың менен, өз илимиң менен ороп алгансың, баарын билесиң, сен баарын көрүп турасың, баарынан кабардарсың, сенин рахматың да кеңири, ошон үчүн аларды кечиргин», — деп Алладан кечирим сурашат. Түшүндүңөрбү? ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا. Андан кийин неме дейт экен? «Эй, Алла, тобо кылгандардын тобасын кабыл кылгын», — дейт экен. «Эй, Алла, فاغفر للذين تابوا, тобо кылгандардын күнөөсүн кечиргин, واتبعوا سبيلك, сенин жолуңа эргешкен, яни сенин жолуңа түшкөн, мусулман болуп, сенин жолуңда жүргөн, итаатыңда жүргөндөрдүн баардыгын кечиргин, وقهم عذاب الجحيم, жаханнамдын азабынан сактагын», — деп дуа кылат экен. Көрдүңөрбү? Демек, бул дубаны бизге ким берип атат? Фериштелер берип атат. Фериштелердин дубасы кабыл болот, анда шек жок. Демек, мусулмандарга чоң үмүт бере турган аят бул. Алланын рахматынан үмүт үзбөш керек. Аллахтын махлукаттары бар, аршты көтөргөн, арштын тегерегиндеги эң чоң мукарраб фериштелер бизге дуба кылып атат. Ошон үчүн мусулман үмүт үзбөш керек. إن رحمة الله واسعة. Мына ушуну Аллахым айтып атат: الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Көрдүңөрбү? Эй, Алла, сенин жолуңда жүргөн, намаз окуган, орозо кармаган, зикир кылган, даават кылган, Куран окуган жакшы адамдардын баарын, Алла, кечиргин, азабыңдан сактагын деп фериштелер дуба берет экен. Бул биринчи дубасы. Экинчи дубасы кийинки аятта: ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. Бул фериштелердин экинчи дубасы, бизге берген экинчи дубасы. ربنا وأدخلهم, эй, Раббибиз, киргизгин аларды бейишиңе, Адын бейишиңе. Ал ушундай бейиш, аны сен убада кылган дең аларга. Аларды, алардын ичинен аталарыны, такыбалар, жакшы адамдарды, салих аталарыны, жубайларыны, урпактарыны, бүт баарын киргизгин. Албетте, сен күчтүү жана хаким, даанышмансың деген аят. Бул экинчи аят. ربنا وأدخلهم جنات عدن. Адын деген түбөлүк бейиш. Түбөлүк бейишиңе, Алла, киргизгин аларды. وعدتهم, аларга убада кылган элең дейт. Аяттын уландысында ومن صلح من آبائهم деп атат. Аларды киргизгин, ومن صلح من آبائهم, алардын ичиндеги салих аталарыны, салих күйөөлөрүнү, жолдошторуну, салих аялдарыны, салих урпактарын, аларды да киргизгин деген дуба. Көрдүңөрбү? Биз дуба кылбаган дубаларды ким кылат экен? Фериштелер бизге, биздин хакыбызда дуба кылат. Ушул аяттан билинет: Аллах субханала таала мусулмандарды бейишке киргизгенде алардын аталарыны, балдарыны, зуррияттарын да кошуп коет. Хадистерде келет, бир хадисте келет, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан бирөө сурайт: «Я Расулаллах, бейишке бир адам кирсе, анын макамы бийик болсо, мисалы, атасынын макамы өтө бийик болсо, бийик макамдагы бейишке кетип калса, балдары, кыздары, аялдары, туугандары ал даражага жетпесе, анан бейишке киргенден кийин кирип алып Алладан сурайт, — дейт, — менин ата энем кана, менин балдарым кана, менин кыздарым кана, менин туугандарым кана?» — десе, алар даражасы сенен пасыраак, башка бейиште десе, ал Аллага кайрылат дейт: «Алла, алар жок болсо, мага бейиштин маззасы жок, бейиштин рахаты жок», — деп Алладан суранганда, Аллах субханала таала аларды дагы ошол чоң инсандын даражасына кошуп, көтөрүп алып келип, чоң бейишке киргизип коет дейт. Мына ушул жакшы адамдын шарапаты деген ушул, жакшынын шарапаты ушул дейт. Алар ага татыктуу эмес эле, пасыраак деңгээлдеги, төмөнүрөөк даражадагы бейишке кирген эле, Аллах субханала таала аларды көтөрүп, көтөрүп алып барып туруп, ошондой чоң инсандар менен кошо чогуу кылып коет деген хадис да бар. Курани Каримде Аллах таала башка бир аятта айтат: وألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. Мен алардын зуррияттарын дагы, урпактарын аларга кошуп коем деген аят бар. Ошон үчүн бул жерде дагы ошол нерсени айтып атат Курани Каримде. Периштелер дуба кылганда: "Ва адхилхум жаннати аднин ваадтахум ва ман салаха мин абаихим". Шарт салаха болуш керек, салих болуш керек. Ыйманы жок болсо, күфүр болсо, фасык болсо, фажыр болсо, ал даражасына кийин жетет. Бирок ыйманы бар, салих, бирок атасындай боло албады баласы, устазындай боло албады же акчадан боло албады, бирок аракет кылды. Анда Алла Таала: "Ошол ата бабаларын дагы аларга кошуп коебуз", – дейт. Алардын аялдарыны, балдарыны, кыздарыны. Азваж деген сөз, зауж деген, бул муштарака, эркекке да айтылат, аялга да айтылат. Эми эркек өтүп кеткен болсо, аялын кошуп беребиз деген сөз. Аял өтүп кеткен болсо, жогору даражага эркек тартып келет деген сөз. Кээде аял салиха аял болот дагы, муттаки аял болот дагы, даражасы бийик болот, эринин даражасы ондой болбой калат. Алла Таала эмне кылат дейт? Эрин дагы кошуп коет ошого дейт. Кээде эркек өтүп кетет да, аял калып кетет, аялын да кошуп коебуз деп атат, ыйманы бар, салих болсо. Түшүндүңөрбү? Мына ушуну айтып атат: وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ. Көрдүңөрбү? Алардын салих аталарыны, салих жубайларыны, салих урпактарын баарын кошуп коебуз. Иннaka антал азизул хаким. Албетте, сен азизсиң, галипсиң жана хакимсиң деген аят. Бул экинчи дубасы. Үчүнчү фериштелердин дубасы: Я Алла, аларды жамандыктан сактагын. Я Алла, аларды жамандыктардан сактагын. Ушул күнү кимди сен жамандыктан сактасаң, ага сен рахым кылдың дейт. Кыямат күнү сен кимди жамандыктан сактасаң, азабынан сактасаң, каарынан сактасаң, факат рахимта, сен ага рахым кылдың, ага сенин бооруң ооруду. Чыныгы бактылуулук мына ушул, чыныгы бактылуулук, ийгилик, жетишкендик мына ушул деп эмне кылды? Фериштелер айтты. Демек, Алланын жакын мукарраб фериштелери биздин хакыбызда дуба кылат, балдар. Үч дубасыны Курани Каримде Алла Таалам баяндады. Аллах Субханала Таала баарыбызга тауфик берсин, жакшы адам болгонго, салих адам болгонго жана бейиштин төрүнө насип кылсын, фирдаус насип кылсын. Өзүбүздүн урпактарыбыз менен, балдарыбыз менен, аялдарыбыз менен, ата энебиз менен, туугандарыбыз менен чогуу болуштукка Алла Таала баарыбызга насип кылсын. Субханакаллахумма бихамдика.